Мен турмушка чыкканыма 2 жыл болоюн деп калды, балалуу боло элекпиз. Жолдошум жакшы, дин менен жүрөт, беш маал намаз окуйт, бирок катуу кызганат, ар дайым жаман ойлой берет. Сен ошол менен жолуктуң дейт, сүйлөштүң дейт, ар дайым жаман сөздөрдү айтат. И намаз окуган адам жакшы деп атып, жаман сөздөр эмне айтат? Сен мени алдап жүрөсүң дейт, түшүндүрсөм да түшүнбөйт. Мен сен мени измена кыласың деп, анан жаман сөздөр менен айтат. Ушундай десе, өзүнө күнөө алабы? Мен айтам, Аллах көрүп турат, мен андай адам эмесмин дейм, бирок баары бир ошондой ойлойт. Эмне кылсам болот? Дуба кылып коюңуз бизге, балалуу да бололу дейт. Аллах Таалам бир жакшы, салих уул кыздарды берген болсун. О күйөөңүзгө да Аллах Таалам ынсаф берсин. Намаз окуган адам артыкча эле кызгануу дурус эмес. Бизде ушу адамдарга айтып салдык да, кызганбаган даюс болот, тозокко кетесиң десе, а кызганыч важип турбайбы деп, болгон болбогонго деле кызганып жүрүп, адамдарга эмне, үй бүлө бузулуп кетүү коркунучу бар. Даюс, аялын кызганбаган адам бейишке кирбейт деген пайгамбарыбыздын хадиси хак, ооба, аны туура түшүнүш керек. Эгерде ону күйөөңүздүн аргументтери болсо, сиз ошо менен барып чындап себепсиз сүйлөшкөн болсоңуз же болбосо бир гостиницага кетип калсаңыз, такси менен бир жака кетип калсаңыз, тоого ойногону чыгып кетсеңиз экөөң жалгыз же үчөөң, анда анын кызганга акысы бар, дурус эмес. Эми мен сиздин версияңызды угуп атам да, күйөөңүздөн уксам, мүмкүн башкачадыр. Себеби казы өкүм чыгарганда эки тарапты угуп, анан өкүм чыгарат. Талак маселесинде дагы талак түштүбү, түшпөдүбү, аял менен күйөөсү келиши важип дейбиз. Экөө келип, маселени айткандан кийин, токто, ушуну айтканың туурабы деп тактап, анан берилет. Эми ошого мен сиздин сөзүңүз менен эле ага өкүм чыгара албаймын, ага бир нерсе айта албайм. Эгерде ал туура эмес кылып аткан болсо, туура эмес. Кызгануунун өзүнүн чеги, шариятта чеги бар. Ал кандай? Бир адамды, аялыңды же апаңды же карындашыңды бирөөгө кызганбастан кошуп бересиң, ошо менен зина кылуу коркунучу бар, себепсиз сүйлөшүү мүмкүнчүлүгү боло турган болсо, жөн эле коюп, эми сүйлөшүп атат да, эми заман өзгөрдү десе, анда ошоно киресиң. Ал бир жолу сүйлөшөт, экинчи жолу кат жазышат, үчүнчү жолу башка болуп кетиши мүмкүн. Ал эми бир жерде иштейсиң, ал жерде ошондой иштеш керек, банкта иштейт, бирөө документ алып келет, сурайсың, кагазга кол коесуң, же болбосо бир жерде базарда иштейт, товар келет, кабыл аласың. Андай баягы иштин чегинен чыкпаган болсо, ал жана даюстукка кирбейт. Даюстук ошонун зина кылуусуна, арам ишке баруусуна, шариятта кайтарылган нерсени кылуусуна жол ачып берип коюп, индебей отурган дайыз, колунан келип туруп.